Мен тиги небереңизди уктатып келе калайын, э? Мен небереңизди уктатып келейин. Жалгыз мени карап жалдырап отура бербей, чайыңызды ичип, пайыңызды ичип, монтип жатыңыз. Мени күтүп отура бербей. Мына, эмне эки кол? Апа, ой, кечирип калыңызчы, апа, колуман түшүп кетти. Түшүп кетти. Мен эмне карайсың жалдырап? Бүлдөк иттей отурасыз да мынакта, кесип берген нерсени тыңыркы жей албай шапылдап. Жейсиң, жебейсиң, алып кетейин болуп. Жагат апа. Жамады сон. Жагып атабы? Жагып атабы деп атабы. Жагып атабы. Кудай, мына могу менин келиним. Бул өзү негизи колхоздо окуган. Колхозбу же совхозундабы окуп. Экинчи классты 2 жыл, төртүнчү классты 4 жыл окуп, эптеп септеп окутушуп, аттестат бербей, анан тааныш тунуш менен эптеп аттестат алып, анан сүйрөлөңдөп жүрүп, анан мага келин болду. Жыгылып калса тургузабыз дегендей, мурдунан агып калса ачып коебуз дегендей. Болчу айланайын, бир бала төрөп коюп айланайын. Эртең менен ичкен чайыбыз эмче жыйнап келет. Тамак жасайсыңбы? Бүгүн жакшы кылсаңызбы? Айкоша, кудагай. Ой, Кандайсыз, жакшысызбы? Ой, айланайын, эмне эле болуп атасың, күчүм? Отурчу тигиндей. Отура кой. Ай, кел баланы. Жо, мен тамак жасап. Каякта тамак? Отур, отурчу, отур. Тамак жасап жүрүп атышсың да. Кудагый десе, жакшы келип алдыңызбы? Ой, Ой, өзүңүз да жакшысыздар. Жакшы, жакшы. Отур, отур, отура кой, отур. Отур. Бир салчы, айланайын. Ай, чай болсун. Жок, отур, чайды өзүм эле коем. Отур, отур мына. Ой, мен бул кызыңызды өзүмдүн кызымдай эле көрөм да. Ой, дене ушул жака келгени тамак жасатпайм. Баласы кичинекей, уктасын деп. Чайды да өзүм куям, ич жакты да өзүм жыйнайм, айланайын. Кээде бир сутка уктайт. Түнү менен баласы уктатпайт окшойт да. Анан туруп алып, тур эле, тур демек белем. Уктап алсын, эс алсын дейм алдым десе. Чайды ичиңиздер. Кудагый. Кызыңыздын бактысы тоодо экен дейм да, менин баламдын аркасынан канча деген кыздар чуркап жүрдү эле. Буйруп коюптур кызыңыздычы. Вазир жакшы, хан жакшы дейт, кудагый. Ушу менин кызым, алтындай болгон кызыма туш болгон сиздин балаңыз кыйын экен. Кыйыны кыйын. Потом менин балам төрт өлкөдө окуп келбедиби? Москва, Турция, Англия, анан аягы барып дипломду Америкадан албадыбы? Жакшы, а менин кызым билесиз да, беш тилде, алты тилде эркин сүйлөрүн билчү белеңиз, кудагый? Бир эле тилин угуп тур. Менин балам деле жакшы. Айлан бизнеси бүтүп, карачы, эмне деген үйдү салып, айланайын. Ронджевер беле, ронпевер беле, ошондой деген чоң машина алды жакында. И, ай, Айгерим, могу чыгайын деп кетиптир. Мону, кудагый, кызым менен таанышканда келгенде күйөө балам ушу мага салган, ушу итальянский алтын деп ушу мага салды эле. Жагып коюш керек эле ушул. Билип алыңыз, сиз мага келип алып, маңдайымда менин үйүмө келип алып, чеснок кошулган приправа жеп, мага көп сүйлөбөңүз. А мага деген балам кечээ күнү деген бир мешок сахар алып келип берди, варенье жасап ал деп. Мына сахар.